Чегарадагы жээлешкен маселелер качан чечилет? 27 январда Алабука районундагы Өзбекстан менен чектеш аймакта орун алган окуяда ок жеген малчы өз чындыгын ачыкка чыгарды. Жарадар болгон Асан Үсөнбаев күндөгүдөй эле чегарадан алыс эмес жердеги жайытта мал кайтарып жүргөн. Кечке жуук Өзбекстан тараптан эки аскердин чуркап келе жатканына күбө болгон. Малчы качпай аларды карап турган бир окумда анын бири асманга ок чыгарган. Жанындагы шериге өзүн атып сал деген буйрук берген, көп узабай эле бутуна ок аткан, ал жыгылган мезгилде эки чегарачы өз ара сүйлөшүп, аны Өзбекстан тарапка сүйрөп кетишкен. Бул жагдай боюнча Алабука райондук администрациясы Асан Үсөнбаевди Өзбекстандын аймагына кирип кеткенин билдиришкен эле. Ал эле эмес, коңшу мамлекеттин чегарачыларынын эскертүүсүнө карабай, качып бараткан жеринен жарадар болгону маалымдалган. Үсөнбаев учурда Бишкектеги травматология жана ортопедия борборунда дарыланууда, дарыгерлердин билдирүүсүндө ага бир нече жол операция жасалышы зарыл. Ал арада акыйкатчы бул окуя боюнча кылмышын козгоону башкы прокуратурага өтүнүч келтирген. Ал бул факты боюнча иликтөө жүргүзүп, Өзбекстан чек ара кызматкерлери канчалык мыйзам бузганын аныктап, материалдык жана моралдык зыянды төлөтүү боюнча талап коюу керектигин билдирген. Бул окуя Кыргызстанда катталып жаткан алгачкы факт эмес. Буга чейин да өзбек чегарачылары Кыргызстандын жарандарын аткан бир нече окуя катталып, андан каза тапкандар да учураган. Ал эми бул жагдайга ким, качан бөгөт коет азырынча белгисиз.